Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн силерге 2 жаштагы кунанды көрсөтөбүз, туугандар. Тору кашка экен, өңү түзү. Азыр ушул боюнча маалымат беребиз, туугандар. Мынакей, кашкасын көрсөтөйүн, узун кашка. 99 деген табырыбыз бар экен, Бишкектен келген экен. Кулун кезинде келген окшойт, кулун кезинде келген экен. Азыр 2 жашта. Сору жактарын көрсөтүп берейин. Мынакей, арка жактары жаныбардын. Буту, колу, ден соолугу жайында. Алдыңкы бир буту, аркаңкы бир буту ак экен. Мынакей, көрсөтүп коеюн. Шишиктери жок, урунган жерлери. Така вообще көрө элек окшойт, така көрө элек экен. Минги боло элек, мингиге үйрөтүлө элек экен. Мынакей, жаныбар баштарын көргүлө. Кашказы узун кашка экен. Жан кичине оозун бир аз уруп алыптыр машинеде жүргөндө. Бою айтылды, 1.50 уровень, туугандар. Мынакей, булчуңдарын көргүлө, сооруларын көргүлө. Мына, туугандар, ушул 2 жашар кунанын маалыматын бердик. Азыр баасын дагы сурап беребиз. Кашкалары дагы жарашыктуу кашка экен, узун кашка, тору түстө, туугандар. Мынакей, баасына келсек, баасы 105 миңге коюлду кунандын. Мына, 2 жашар кунан, 105 000 кеми бар экен, туугандар. Ат кылам дегендерге, мынакей, дагы бир жыл бакса, буюрса, ат болуп калат. Серилердин бийиктигин карагыла, серилүү жылкы экен, туугандар. Буту, колдору дагы жеңил, учкаяк кунан экен. Номерлерин описанияга калтырабыз, байланышка чыккыла, сооданы кылгыла. Кунандын маалыматын берип бүттүк. Кунан Ак-Суу району, Кербен шаарында турат.